Ben bunu şu 4 ay 5 aydan beri izildim, anıktap çıktım. Yakın arada şu investorlarda topladım. Bu bir ele geçirmez, bir ele Kıtay meseken. Bu yerde Türkler kızıktarken, Özbekler kızıktarken, Pakistanlıklar kızıktarken. Anan giyin, bu yerde logistikalık borbor salınmağıken. Bu yerde borbor salıngandan giyin, elektromobilden başlap, ruçka, karandaş, tetratka çeyin. Tekstil, polnüstü şu yerde, şüveni fabrikalar kurulmağıken. Anan şu yerde, anan giyin, borboru olu, anan büt Pakistan arkalı, Arap ülkelerine, İran'a çeyin, şunday çık bete durgan. Planlar болгон экен. Жолугуп мен сүйлөштүм, такташтым алар менен. Анан аларга мындай деп айттым. Биз кыргыз мамлекетинин башчылары эл менен эсептешишибиз керек. Элдин ой пикирин сөзсүз эске алышыбыз керек. Мен эл менен барып жолугуп сүйлөшүп такташып келейин. Эгерде эл макул десе, анда салабыз. Жок каршы болсо, анда салбайбыз. Менин жеке оюм, өзүм жеке оюм. Бир жерде салсак туура болмок. Анткени бүтүндөй Нарын обласын ушул жерде ушул бир эле логистикалык борбор багып коймок. Эгер де бул салынып калса, 25 миңден 30 миңге чейин, 30 миңге чейин жумушчу оруну пайда болот экен. Салынып баштаган күндөн баштап 1 жылдан кийин 20 миң орун, андан кийин уже толук кандуу иштей баштаганда 30 миң орун. Анын 95% биздин өзүбүздөн иштейт Кыргызстанда. 5% ушу иностранецтер болот. Бул Кытай, Түрк жана башкалар. Алар эми баягы башчылары, анан инженерлери, мастерлери. Kalgan cumhurçu top, cumhurçu orundarın bardağı bizden özümüzden bu. Bana ki sizden azıcık oy bekleriniz en tura da oylayın. Ankeni logistika borusa bu birinciden, yaştağa cumhurçu orundu menen kanısı bulup dağı, çetelge yaştağımız gekpey, üç yerden işlem kalatır. Siz ait atman logistika borbordun 200 hektar yer, uşağı aktalı aile hükümetünükü. Bunun için verilmeye kaldı. Bu at başı mal günlükte bolgonduktan, aktan ayılın malı batpay baratkandıktan içki cahitler ayıvay tarıdı. Bizdeki mal batpaydı. İçki cahit ayıvay takıldı. Bizdeki 90% aksa öğrendi bu tohumlar canında. O şoku kışta bir geri öte kıyın. Kışkısın kar oğurçuyor. Yol katal, su kuşun çalka katı oğurdu. Biz çok var kıştaydı dağı. Bu yerden içki cahitten derdisek diler takır vergen yeri yok. Алар кыштын күнү болгону бир 7-8 короо коюшат экен. Ички ички жайыттан мал батпай калды, аябай эле кыйын такылып кетти. Акталаныкмы? Актала айыл өкмөтү. Анан ошо 13 000 гектар актала айыл. Актала айыл өкмөтү. Ошондон биз алып берсеңиз, биз макул логистикага макул бололу десек, тигилер караманча болбой коюп, мына ошонун саатынан эл жалпы көтөрүп туруп жерге салдырган эмес. А бир жерге жанагын айткандай, кокс салдырып калса, тартипти катуураак колдоп берсеңиз, бир жерде жанагы жогоруда айткандай памперс менен жанагы пакет учуп барат. Жергиликтүү бийликтин начар иш алып баргандан эле бир чоң килейген логистикалык центрден кургалыпсыңар бир. Айтып атпайбы, мына ошол чыр чатактын кесепетинен эле салынбай калды, зылдашып атып депчи. Биз могу мындан кийинки пограничь менен Калинин айылынын ортосунда жашайбыз биякта. Население аз деп бөлүнөлү десек, бизди эч кандай бөлбөйт. Пограничке болсо 12 километр, Калининге болсо 3 километр. Бизди Калининге кошуп берсеңиздер деп суранат элек. Анткени деген келиндер төрөп калат экен, ар кандай жанагындай кары кишилер давление болот экен түн ичинде, же враж жок, биз кыйналат экенбиз. Ошон үчүн Калининге кошуп берсеңиз деп өтүнөт элек.